Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз калкым. Учурда Түркияда билим алып жаткан Кыргызстандык студенттер платформасынын атынан сиздер менен COVID-19 илдети боюнча тажрыйбаларыбыз менен бөлүшүүнү туура көрдүк. Максатыбыз сүйүктүү мекендештерге кайрылуу, туура маалыматты жеткирүү жана өз тажрыйбабыз менен бөлүшүү аркылуу элибиздин бул илдеттен оңой, ошондой эле эң кыска мөөнөттө кутулуусуна аз да болсо салым кошуу болуп саналат. Биз алыста болсок да, жүрөгүбүз сени менен Кыргызстан. Дүйнөнү каптаган бул апат албетте Түркиянын четтеп өткөн жок. Ошону менен катар эле Кыргызстандын да жеткенинен кабарыбыз бар. Бул илдеттин жайылбоосу үчүн Түркия мамлекеттик деңгээлде чечимдерди кабыл алды. Окуу жайлар, мектептер, коомдук жайлар, соода борборлору толугу менен 3 аптага жабылды. Билим берүү онлайн түрүндөгү окутуу системасына өттү. Өтө зарыл болбогон учурда көчөгө чыгууга тыюу салынды. Ар бир жаран менен катар биз дагы өзүбүз калган өлкөнүн чечимдерине баш ийип, тартипти сактап, калган жатаканаларыбызда, үйлөрүбүздө билимибизди онлайн түрүндө улантып жатабыз. Балким биз бул вируска каршы эч нерсе кыла албашыбыз мүмкүн, бирок биз аларды алдын алып, үйдөн чыкпай отура алабыз. Сиз дагы үйдөн чыкпаңыз, мекендеш. Башка чет өлкөдө жүргөн атуулар сыяктуу биздин дагы өз үйүбүзгө, мекенибизге, туулуп өскөн жерибизге, ата эне бир туугандарыбыздын жанына кеткибиз келген. Бирок биз үчүн жеке кызыкчылыгыбыздан көрө мамлекетибиздин коопсуздугу, саламаттыгы маанилүү. Анткени эпидемия учурунда ар бир жарандын жашаган жеринде калуусу талапка ылайык болот жана эпидемиянын таралуусунун алдын алат. Андыктан чет өлкөдөгү мекендеш, сиз да мекен үчүн өз ордуңузда калыңыз. Абалды бурчутпоо ар бирибиздин атуулдук парзыбыз. Үйдө отуруп дүйнөнү куткарчу учур келди. Эң негизгиси дүрбөлөңгө түшпөңүз. Анткени өтө чукул учурда хроникалык оорулууларга, кары-картаңдарга бул каражаттар сизге караганда көбүрөөк керек болуп калуусу мүмкүн. Ошондой учурду болтурбоо үчүн ачкөздүк кылбай, ынтымак, орукендик менен мамиле кылууңузду суранабыз. Мурдатан кыла албай калган иштерибизди ушул мүмкүнчүлүктөн кылып калалы, мурдатан бекиттирип койгон китептерибизди да окуйлу. Конокко барууну, конок тосууну, тояш мареке өткөрүүнү убактылуу токтотуңуз. Азык-түлүк, ун, май топтоону токтотуңуз. Өзүңүзгө керектүүсүн гана алыңыз. Сабырдуу болуңуз. Бул жашоодо туруктуу эч нерсе болбогондой эле бул дарт дагы убактылуу. Андыктан ишеним, тартип жана ынтымак менен биз бул эпидемияны жеңебиз.